Өлкө аймагында катталган акыркы кабарлар менен тааныштырып, эфирде Ош Берем жаңылыктары кызматыңыздарда мен Айжамал Олжобай кызы, саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача түрмөк. Жогорку кеңештин төрагасы Чыныбай Турсунбеков отставкага кетип, ордуна Кыргызстан фракциясынан Дастан Жумабеков шайланды. Коррупцияга каршы күрөшү боюнча Кыргызстан дүйнөдөгү 185 өлкөнүн ичинен 126 орунда турат. Ош шаарында 2-3 кабат үй салгандар мамлекетке салык төлөбөй жүрүшөт. Өлкөдө жумуш издеп кайрылгандардын 80% жогорку билимдүүлөр түзүп жатат. Премьер-министр Сапар Исаков Кыргыз Республикасынын төрагалыгы астында өтүп жаткан Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин кезектеги жыйынына катышуу үчүн Армения Республикасынын Ереван шаарына барды. Ереван шаарындагы Звартноц элралык аэропортунда өкмөт башчысын Армениянын саламаттыкты сактоо министри Леван Алтунян тосуп алды. Ошол эле күнү Исаков Армения Республикасынын премьер-министри Карен Карапетян менен жолукту. Анда эки тараптуу кызматташуу багытындагы негизги маселелер жана Евразия экономикалык биримдигине кирген мамлекеттердин мындан аркы мамилелерин жакшыртуу тууралуу талкуу болду. Буга уда эле премьер-министр Армения Республикасынын президенти Серж Сарксяндын кабыл алуусунда болуп пикир алмашты. Андан кийин биримдикке кирген мамлекеттердин өкмөт башчылары алгач тар чөйрөдө, кийинчерээк кеңири форматта талкуу өткөрүштү. Бул жолку жолугушууда бир катар эки тараптуу келишимдерди түзүү пландалган. Кыргыз Республикасынын премьер-министри Сапар Исаков Ереван шаарында Казакстан Республикасынын премьер-министри Бакытжан Сагинтаев менен сүйлөшүү өткөрдү. Анда эки өлкөнүн өкмөт башчылары тар чөйрөдө жана делегациялардын катышуусунда кеңири курамда талкуу жүргүзүштү. Жолугушуунун жүрүшүндө тараптар эки тараптуу кызматташтык жана 48 пункттан турган эки өлкө ортосундагы бардык маселелерди чечүүгө багытталган жол картасы долбоорун талкуулашты. Натыйжада премьер-министрлер тиешелүү министрликтер менен ведомстволорго жол картасы долбоорун ыкчам түрдө аягына чыгарууну тапшырышты. Армениядагы жолугушуунун алкагында кыргыз-казак чек ара маселелери да каралары күтүлүүдө. Жогорку кеңештин төрагасы Чыныбай Турсунбеков отставкага кетти. Бул тууралуу ал парламенттин жалпы жыйынында жарыялады. 57 жаштагы Чыныбай Турсунбеков саясатка келгенге чейин өлкөдөгү ири ишкерлердин бири болчу. Ал 2010 жылы Социал-демократиялык партиянын тизмеси менен парламент депутаттыгына шайланып, фракцияны жетектеген. 2015 жылкы парламенттик шайлоодо да социал-демократтардын тизмесин жетектеп барып, былтыркы жазга чейин кайрадан фракция лидери болгон. 2016 жылы ал кездеги спикер Асылбек Жээнбеков агасы Сооронбай Жээнбеков премьер-министрликке бекигенине байланыштуу өз арызы менен кызматтан кеткенде жогорку кеңештин төрагалыгына шайланган. Бүгүн жыйында төрага спикерликтен кетип жатканын жарыялап, ошол эле учурда саясаттан кетпей тургандыгын билдирди. Чыныбай Турсунбековдун расмий билдирүүсүнөн кийин жогорку кеңештин башкаруучу коалиция төрагалыкка талапкерди тандашты. Буга чейин Иса Өмүркулов жана Аскар Шадиевтин талапкерлиги көрсөтүүлөрү айтылып жаткан менен жыйында жалгыз Дастан Жумабековдун талапкерлиги көрсөтүлүп колдоого алынды. Көпчүлүк коалицияны макулдугу менен КСДП Жумабековдун талапкерлигин жалпы жыйында көрсөттү. Ал эми Өнүгүү Прогресс фракциясы төрагалыкка Исхак Масалиевдин талапкерлигин көрсөттү. Бирок Кыргызстан фракциясынын депутатын көпчүлүк депутаттар колдоп берди. Ошентип Дастан Жумабеков жогорку кеңештин төрагасы болуп шайланды. Жалпы жоондон 120 бюллетен даярдалып, үчөө керектен чыгарылган. Эл өкүлдөрүнүн 80% Дастан Жумабековго, ал эми 32% Исхак Масалиевке добуш берген. 5 депутат эки талапкерге тең каршылыгын билдирген. Добуш берүүгө 117 депутат катышкан. Дастан Жумабеков 1976 жылы 2 ноябрда Талас облусундагы Карабура районунун Саткей айылында туулган. 2001 жылы Кыргыз улуттук университетинин юриспруденция адистиги боюнча аяктаган. 2010 жылы Атажурт партиясынан 5-чи чакырылыштагы депутат болуп шайланган. Ал эми 2015 жылы Кыргызстан партиясынын катарында 6-чы чакырылыштагы депутат болуп шайланган. Дастан Жумабеков Бишкек шаардык травматология жана ортопедия улуттук борборунун жетекчиси, атактуу травматолог Сабырбек Жумабековдун бир тууган иниси.
Жогорку кеңеш ушул эле күнү жыйында вице-премьерлик кызматка Дайыр Кенекеевтин талапкерлигин жактырды. Депутаттар Кенекеевтин Талас облусунда иштеген 2 жылында аймактын экономикасы көтөрүлгөнүн, Талас, Тараз, Суусамыр автожолу аягына чыгарылып жатканын баса белгилешти. Тармактык комитети Дайыр Кенекеевтин талапкерлигин карап, бир добуштан колдоп берген. Аны жаңы кызматка өкмөт башчы Сапар Исаков сунуштаган. Учурда Кенекеев кайсы тармакты тейлей турганы аныктала элек. Коррупцияга каршы күрөшү боюнча Кыргызстан дүйнөдөгү 185 өлкөнүн ичинен 126 орунда турат. Бул тууралуу Ош шаарында коррупциялык көрүнүштөргө бөгөт коюу боюнча өткөн жыйында Коопсуздук кеңештин катчылыгынын сектор башчысы Марат Каратаев билдирди. 2011 жылы өлкөдө коррупцияга каршы активдүү иштер жүрдү. Жыйынтыгында бүгүнкү күнгө чейин мамлекеттеги 535 жетекчиге кылмыш иши козголгон. Мындан сырткары Жогорку кеңештин 6 депутатына соттун 35 өкүлү карата кылмыш иши козголгон. Биздин негизги багытыбыз системалык коррупция менен күрөшүү. Биз коррупция менен күрөшүүнү шаарларда гана жүргүзбөстөн, жергиликтүү башкаруу органдары менен дагы иштешүүнү колго алып жатабыз. Муну менен биз аз да болсо коррупциялык иштерге бөгөт кое алабыз деп кошумчалады Каратаев. Основная наша деятельность заключается в том, что мы сейчас обратились. 2011 жылы өлкөдө коррупцияга каршы активдүү иштер жүрдү. Жыйынтыгында бүгүнкү күнгө чейин мамлекеттеги 535 жетекчиге кылмыш иши козголгон. Биздин негизги багытыбыз системалык коррупция менен күрөшүү. Биз коррупция менен күрөшүүнү шаарларда гана жүргүзбөстөн, жергиликтүү башкаруу органдары менен да иштешүүнү колго алып жатабыз. Муну менен биз аз да болсо коррупциялык иштерге бөгөт койсок болот. Вот именно в эту плоскость мы сейчас обращаем активное внимание. Ош шаарында 2-3 кабат үй салгандар мамлекетке салык төлөө жүрүшөт. Арасында 5-10 жылда таптакыр салык төлөгөн тургундар да бар. Бул тууралуу бүгүн шаардык салык кызматкерлери менен өткөн рейдте белгилүү болду. Салык төлөөнүн мөөнөтү 1 сентябрда аяктаган болсо, айрым тургундар тоң моюндук менен мамлекет алдындагы парызын аткарышпай жүрүшөт. Рейдтин жүрүшүнөн кабарчыбыз айтып берет. Шаардын резиденция кичи району. Бул аймакта катар-катар кабаттуу заңгыраган үйлөр көп. Салыкчылар бул аймакка күн алыс келип, мүлк жана жер салыгын төлөөнү сурап келишет. Аймактагы Султан Ибраимов атындагы көчөнүн бир нече тургундары кыймылсыз мүлк салыгын таптакыр төлөй элек. А бул кишилердин бүгүнкү күнгө чейин салыктык расчёттору дагы бизге этот маалымат расчёттору берилген эмес жана ошонун негизинде салыктын төлөмүн биз аныкташыбыз өтө кыйын болот. Себеби сиз мисалы эшмат же ташмат келип өзүнүн үйү үчүн салыктык маалымат расчётун бербей туруп салыкты төлөп кетип калса, анда биздин базага түшпөй калат. Ошон үчүн ар бир жарандарга мен дагы кошумча кайрыла кетишим, ошол мүлк салыгын төлөөдө кыймылсыз мүлк жана ошол транспорт автосалыгын төлөгөндө келгенде биринчи маалымат расчётторун толтуруп бизде белгилетип, анан кийин салыктарын төлөп кеткенге ошондо мыйзамдын толук жоопкерчилиги аткарылган болуп эсептелет. Ал эми бул ошол эле резиденция районунун номер 7 көчөсүнүн 15 даректе жайгашкан үйдүн ээлери да бир да жолу мүлк салыгын төлөгөн эмес. Салык кызматкерлеринин айтымында маалыматтык эсептөө да толтурган эмес. Кожоюндар үйдө 2005 жылдан бери жашашат. Жөнөкөй айтканда 12 жылдан бери үй жана жер салыгы мамлекетке төлөнбөптүр. Салык кызматынан билдиришкендей, бул аймакта дээрлик баары мүлк салыгын төлөөдөн баш тартып келишет. Үйлөрү заңгыраган бул тургундар салык кызматкерлерине орой мамиле кылып, короодон кууп чыккан учурда болот. Маселен, Аманова Санталат деген аялга таандык бул жер участок 20 сотуктан ашат. Аялдын башка көчөдө да жери бар. Баары биригип 33 сотук жерге маалымат эсеп да жүргөн эмес. Жер салыгын таптакыр төлөбөй келүүдө. Сиздер көрдүңүздөр, бул биз бүгүнкү текшерүү иштерин шаардын бир жакшы деңгээлде жашаган үйлөр жайгашкан райондон баштадык. Чынын айтканда шаардын бардык эле аймактарында ушундай жыш, ушундай көрүп турасыздар, чоң-чоң үйлөр, ар бир үй
почти бир көчөдө жайгашкан ар бир үйдүн салыктык милдеттери мойнуна жүктөлгөн. 2 жылдан кийин күчүнө кирет, буюрса бирдиктүү салык декларациясы. Ошол бирдиктүү салык декларациясын тапшырганда эле булардын баары чыгып калмак. Себеби бирдиктүү салык декларациясынын башталган процедура башталган учурда ошол эле жылы инвентаризация деген процедура жүрөт. Инвентаризацияда бул ар бир мүлк объекттерин эсептеп чыгабыз. Достук аймактык кеңешине караган резиденция кичи районунда 50% тургундар мүлк жана жер салыгын төлөөдөн баш тартып келишет. Шаар аймагы боюнча салык төлөөдөн баш тарткандардын эсебинен бюджетке 2 миллион сомго жакын каражат түшпөй жатат. Адистер мындай көрүнүшкө турак жайдын каттоо иштеринде алешемдиктер бар болгону себеп дейт. Арген Нуров, Тайыр Аматжан уулу, Ош Пирим жаңылыктары. Кыргызстанда жылына 60 миңден ашуун жаран жогорку окуу жайды бүтүшөт. Анткени менен өлкө боюнча болгону 18 миңдин тегерегинде мамлекеттик жумуш орду бар. Мындан улам жумуш издеп кайрылгандардын 80% жогорку билимдүүлөр түзүп жатат. Бул багыттагы маселени аз да болсо жолго коюу максатында Ош шаарында бош орундар жарманкеси уюштурулду. Жумуш берүүчүлөр менен жумуш издегендердин кызыкчылыктары дал келеби? Кийинки материалда сөз болот. Ош мамлекеттик университетинин куроосунда уюштурулган жарманкеге 30га чукул мекеме ишкана өздөрүндө болгон бош орундарды сунуштап келишти. Жумуштун түрлөрү бар. Ар ким өз мүмкүнчүлүгүнө жараша жумуш берүүчү менен келишип, ишке орношсо болот. Уюштуруучулардын максаты да ушул. Жумуш издегендерге бош орундарды сунуштап, ал эми жаңы окууну бүткөндөргө келишим түзүүнү, өз укугун коргоону жана жумуш издөөнүн ыңгайлуу жолдорун үйрөтүү. Эч кандай трудовой келишими жок эле түз ишке жумуш калат дагы бир жума иштетишет, бир ай иштетишет, айлыгын берет, бербей, жакпай калдың деп айдап жиберет. Выгодный болуп атат да 15 күн иштетип туруп сен жакпай калдың деп иштетет, айлык бербей, дагы бир 15 күн бирөөнү иштетет. Ошондой болбосун үчүн жумушка киргенде, мына азыр мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, жаштарга биз ушу жумушка жайгашуудагы шарттарды түшүндүрүү максатта ушундай эки максат менен жүргүзүп атабыз. Түшүндүрүү иштерин жүргүзүү менен катар жарманкеге Бишкек шаарынан 2500, Ош шаарынан 500 ашуун, облусун аймагынан 200 чукул, ал эми чет мамлекеттерден 200 ашуун бош орундар сунушталды. Анын басымдуу бөлүгү тейлөө тармагынан, өндүрүшкө да талап жогору, айрыкча тигүү секторунда чеберчилердин тартыштыгы күч. Ал эми 4-5 жылдап жогорку билим алган жаштар кара жумушта иштегиси келбейт. 20-30% деле ошо банк тармагы, салык тармагы болсо, калганы негизинен эле ошо кара жумуштар экен да. Бүгүнкү күндө студенттердин кызыкчылыгы менен жумуш берүүчүлөрдүн кызыкчылыгы эки башка болуп калып жатат да. Себеби дегенде ошо бүтүрүүчү студент өзү бир каалаган жумушка орношу кыйын болуп жатат. Гүлзада Хашимова башка бүтүрүүчү курстагы студенттердей эле мындагы бош орундар менен таанышып жүрөт. Окууну бүтсө кайсы жака барып иштеши азырынча белгисиз. Бул жолу татыктуу жумуш табылабы деп үмүт эткен. Бирок 4 жылдык билим менен кара жумуш кылгысы келбей турат. Мен негизи экономистмин. Бул жерде иш берүүчүлөрдүн арасында эч кандай экономисттерге арналган иш жок экен. Бул жактан иш табыш анча деле оңой эмес экен. Биз каалаган жумуштар бул жерде жок экен. Окууну бүткөндөн кийин билбейм, мен бухгалтерияларга барам деп ойлойм. Татыктуу жумуш жок деген менен көпчүлүк мекеме ишканалардын талабына жооп берген адис табуу да кыйын. Эл аралык уюмдар, башка мамлекеттердин компаниялары кошумча тил билгендерге кызыктар. Жумуш берүүчүлөр менен жумуш издегендерге онлайн аянтча түзүп келген JobKG сайтынын өкүлдөрү атаандаштык күчөп турган азыркы учурда эл аралык стандартка жооп берген жумушчу табуу оңой эмес экендигин айтышат. Жумуш орундар, компаниялар жакшыраак бир кызматкерлерди алсакбыз, алсак дейт. Ошол эле учурда студенттерге тажрыйба жетишпейт. Жакшы квалификациялары бар, 2-3 тил билген, сиз өзүңүздөр билесиздер, эми 2-3 тил билип, өзүнүн адисин жакшы билсе, албетте андай кишилер бүт жерде эле жетишпейт. Компаниялар алардын аркасынан кууйт деп койсок да болот да.
Жылда өткөрүлүүчү мындай жарманкелердин жыйынтыгында бош орундардын 20-30 пайызына гана келишим түзүлөт. Студенттердин көпчүлүгү мамлекеттик жумушту каалагандыктан мындай күндөрү кеңеш алуу менен тим болушат. Адистердин айтымында өлкөдөгү көпчүлүк мекеме ишканалар жогорку билимдүүлөргө караганда орто кесептик билимге ээ жумушчуларга муктаж. Андыктан ата-энелер балага билим берүүдө жумуш табып кетүү мүмкүнчүлүктөрүн карашса дешет алар. Кенжеби Маматсадыкова, Кудайберди Дыйканов, Ош Прим жаңылыктары. Бөткөл дүйнөлүк азык-түлүк күнүнө карата Ош шаарында жарманке болуп өттү. Мында облус аймагынан келген дыйкандар өз продукцияларын алуучуларга сунуштоого шарт түзүлгөн. Негизи эле баймага өтүп турган мындай жарманкелер тараптар үчүн кандай мүмкүнчүлүктөрдү жаратат? Кененирээк алдыдагы сюжет. Бириккен улуттар уюмунун айыл чарба жана азык-түлүк коопсуздугу программасынын уюштуруусу менен бүгүн Ош шаарында жарманке болуп өттү. Мында Ош облусунун аймагынан келген дыйкандар өздөрүнүн өндүргөн сүт азыктарын, жашылча жемиштер, эт азыктары жана балык сыяктуу товарларын алуучуларга сунуштоого шарт түзүлгөн. Ошондой эле аймактардагы айыл чарбасын өнүктүрүүнү колго алган бул программа бүгүнкүдөй жарманкелерди өткөрүү менен дыйкандар өз товарларын сатууга жол ачылат деп ишенишет. Айыл чарба жана азык-түлүк программасы Кыргызстанда 10 жылдан ашуун убакыттан бери иш жүргүзүп келүүдө. Буга байланыштуу биз кыргыз өкмөтү менен биргеликте бир нече айыл чарба иш аракеттерин жасоодобуз. Маселен, жыл өткөн сайын климаттык өзгөрүүлөрдү эске алып, дыйкандарга жаңы ыкма жана технологиялар менен иштөөнү колго алуудабыз. Ал эми бүгүнкү өткөрүлүп жаткан жарманке дыйкандардын продукцияларын сунуштоого шарт түзүлүп жатса, экинчи жагынан калкка натуралдуу жана арзан баада азык-түлүк алууга мүмкүнчүлүк жаралды. Биз бул сыяктуу жарманкелерди жакынкы күндөрү Кыргызстандын башка аймактарында да уюштурабыз. Ал эми жарманкеде көпчүлүктөн өзгөчө болуп өзгөн мамлекеттик балык чарбасы келген. Аталган чарба мындан 3 жыл башта уюштурулуп, бүгүнкү күндө жигердүү иш алып барып, калкты балык менен камсыздоодо. Буга чейин өзгөн районунун аймагында гана балык сатып келишкенин айткан чарбачылар бүгүнкүдө жарманкелердин тез-тез өткөрүлүп туруусу өнүгүүгө шарт түзөт деп билдиришти. Өзгөн мамлекеттик балык чарбасынан келдик, талсоотту алып келдик. Талсоотту суроо көп болгондо элдер ошко ярмарка алып келдик да, ошондой эмесин. Көбүнчө өзгөндө сатылчу да балтарчы. Азыр эми ошко ярмарка алып келдик, ярмаркада сатып атабыз. Балар кандай болуп атат? Кайсы түрлөрү? Талсоо 150 тен, карп амур болсо ал 250 тен сатылат эле. Мына ушундай жакшы саамалыктын уюштурулушуна күбө болгон шаар тургундары жарманкенин пайдалуу жактарына токтолушту. Ушу бышыкчылыктан пайдаланып картошка, пияз, анан жүгөрү сатып аткан экен тоокторго да, ошондон алып атабыз. Баалары кандай экен? Баалары базардан арзаныраак, эми кичине пайдаланган дыйкандардан деп келип соода кылып аткан кербезибиз. Баалары эми базарга караганда арзан, бир 10 сомдон арзан да, а так ошондой эле. Сиздерге эми дыйкандар алып келип атканда бир 80-90 сом болсо жакшы болот эле. Эми шаардыктар алабыз деп 10 сом болсо дагычы. Белгилеп кетүүчү жагдай, бүгүнкү жарманкеде алуучулардын саны аз. Буга байланыштуу кээ бир тургундар уюштуруучулар телерадио аркылуу кабарлап коюусу керек эле деп билдиришет. Анткени алыс аймактардан келген дыйкандардын короткон чыгымы акталбай калышы мүмкүн экендигин, экинчи четинен жакшы саамалыктан жалпы тургундар кабарсыз калып жаткандыгын кошумчалашты. Канткен күндө да өлкөнү багып жаткан дыйкандардын иштерине ийгилик каалайбыз. Абай Нурбальшивиков, Шахрух Эминжанов, Ош Прим жаңылыктары. Азербайжанда өткөн дүйнөлүк чемпионатта күрөштүн грэплинг түрү боюнча Кыргызстандын курама командасынын катарында Оштон барган балбандар байгелүү кайтып келишти. 4 күнгө созулган мелдешке Ош шаарынан 3 спорт чебери катышып, бир коло 3 күмүш медалды багындырышкан. Кененирээк кийинки материалда сөз болот. Өлкө намысын коргоо максатында Ош шаарынан барган спорт чеберлери күрөштүн грэплинг түрү боюнча күч сынашты. 60-тан ашуу мамлекеттин спортчулары катышкан сынак 4 күнгө созулду. Жыйынтык чыгарылган соң мелдештин катышуучулары кечээ 24-октябрда Ош шаарына кайтып келишти. Алардын арасында өзү жаш болсо да дүйнө чемпионатына биринчи жолу катышкан Нурсултан Жусубалиев бул мелдештен чоң сабак алганын айтат. Ошо биринчи жолу чыкканда толкундуу болот экен. Ошо толкундап адашып калдым бир жерден полуфиналда. Эми ушунча даярданып жүрдүм, ошол даярданып барып бирди алганда мындан ам жакшы болот эле. Эми ушинтип утсак болот экен, буну барып жерди көрүп ушундай кыргыздар деле, кыргыз жигиттери башка элдин жигиттеринен калышпайт экенин аны көрүп келдик, эме кылдык.
Дүйнөлүк чемпионатка катышууга балбандар бир ай мурда даярдык көрүшкөн. Анда өз ара сынак уюштурулуп, жакшы натыйжа көрсөткөн белдүү жигиттер тандалып алынган. Кыргызстандан 19 спортчу мелдешке катышууга жолдомо алып, жалпысынан 10 медаль тагынып кайтып келишти. Балбандардын айтымында күрөш жеңил болгон жок. Спортчулардын арасында мыктылардын мыктысы аталган каракур ээлери да мелдешке катышкан. Атандаштарыбыз 15-16 соперник болду. Өзү общем 34 мамлекеттен келди. Мен весимде 84 килограммда 16 мамлекеттин катышуусу катышты. Мен ойлойм, слабый эмес, уровень аябай выше, бул жерде чемпионат мир болуп атат. Мен весимде эле бул жерде 4 чёрный пояс дандалар катышкан. Спортчулардын айтымында мелдеш учурунда талаш тартыштар да болбой койгон жок. 100 килограммдык салмакта эки спорттун түрү менен күрөшкө түшкөн Нурбек Исмаилов алтын медаль үчүн күрөшүп жатканда калыстар тарабынан катачылык кеткенин айтышат. Бирок Нурбек мырза ага карабай мелдештен байкелүү орундарды камсыздаган. Бул жеңиш аябай кыйын болду, оңойго келген жок. Себеби мен эки виттен күрөштүм. Ги, ноги деп коет. Бул баягы кимоно менен күрөшөсүң, анан без кимоно. Ошол биринчи күнү 21 күнү 20-сы күнү мен ги менен ноги менен без кийим менен күрөштүм, андан 3-кө илештим. Экинчи күнү ошо ги менен күрөшүп ага финалга чыктым. Экинчи эмес болдум дүйнөлүк. Эскерте кетсек, Нурбек Исмаилов спорттун ММА түрү менен жакында бразилиялык спортсменге каршы чыгат. Мелдеш Кытайдын Гонконг шаарында 25 ноябрда өтөт. Арада бир ай гана убакыт болгондуктан кайра эле даярдыкка өтүүгө туура келет, дейт спорт чебери. Чынарбек Алипбеков, Тайыр Аматжан уулу, Ош Билим жаңылыктары. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбыз соңуна чыгат. Эске сала кетсем, ушул жана башка кабарлар биздин сайтта да жайгаштырылды. Ал үчүн Ош Билим.кг сайты сиздердин кызматта. Ал эми мен сиздер менен коштошом. Саламатта калыңыздар.